Эфирдеги өнөрдөк программасы менен Шайырбек Эркин, кеч жарык, урматтуу көрөрман. Биз бүгүнкү бетме-бет талкуубузда экономикалык абал, өлкөдөгү инвестициялык климат тууралуу сөз кылсак деп турабыз. Конокторубуз Улуттук ишкерлер ассоциациясынын төрагасы Сталбек Ахматов жана экономикалык серепчи Кубанч Ороев мырзалар, саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Мына Американын айтылуу Forbes аттуу журналы быйылкы жылдын рейтингин чыгарып, ошо бизнес жүргүзүүгө ыңгайлуу өлкөлөр боюнча ошол 161 өлкөнүн ичинен Кыргызстан 108-нчи орунду ээлеп турду. Ага чейин ошол Doing Business рейтингинде да Кыргызстан быйылкы рейтингинде 70-нчи орунду ээледи. Ошол Кыргызстандагы инвестициялык климатта чын эле өзгөрүү байкалбай жатабы акыркы жылдарда? Бул эмне үчүн рейтингтерде дагы эле Кыргызстан төмөн болуп баратат? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Сайрек мырза. Бул эми Кыргызстандын экономикасында өтө көйгөйлүү маселелер. Мына быйылкы жылдын жыйынтыгы менен карасак, инвестициялар да өтө азайып кеткен. Муну баардыгыбыз моюнга алабыз, өкмөт дагы, бизнес дагы. Кандай себептер менен болуп атат, эмне себептер менен болуп атат, ошонун себептердин баардыгы издөөдө да. Эми карап отурсак, баягы жолтоо болчу нерселер өтө эле көп болуп атат. Мисалы үчүн токен тармагына инвестиция келсе, ал жерден ошо инвесторлор менен ошо жергиликтүү жашоочулар тил табыша албай калып атат. Жанагындай кайрадан иштетүү производство жагында да көп мындай көйгөйлөр бар да. Анан мунун эң түпкү тамыры, проблема ошо жанагы предпринимательский кодекс болуп атат да, закондор. Бир 100 закон бар экен, бири бирине каршы келет да көп учурдачы. Ошол себептен азыр биз мына инициативный группа деп коет, чоң ошо биздин чоң бизнесмендер, бизнес ассоциациялар, ушул улуттук бизнес альянсы, бизнес ассоциациялардын альянсы дагы ошо баардыгыбыз биригип азыр кодекс предпринимателя деп жазып баштадык. Буюрса ошол ишти ашырып, ошол мыйзамдарды өткөзсөк жакшы болот го деген. Демек мыйзамдарды иретке келтириш керекпи? Азыркы күндө кандай бизде ошол мыйзамды турулап албасак, баягы иштеп баштаганда мыйзам менен иштешиң керек болот да. Мыйзам бузсаң же иш атка кетет, же иш токтойт дегендей да баягы. Анан азыркы күндө бизде жакшы акыбал бар. Азыркы күндө биздин президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков, өкмөт, парламент төрага баардык жагы баягы жүзүн бизнеске буруп атат да. Келгиле өлүктүрөлү, өсөлү. Себеп дегенде биздин Кыргызстан мамлекет үчүн биз үчүн баягы булак, акча, финансовый булак, бул бир гана бизнес экен. Ошондуктан муну өсүрбөсөк болбойт деп алар дагы улам улам ошон баягы жүзүн буруп жардам берели деген сыяктуу алдыбыздан чыгып атат да бизнеске. Ошол себептен пайдаланып биз азыр ошо ученыйлар бар, юристтер, экономисттер бар, чоң бизнесмендер бар, мисалы үчүн бизнес ассоциациянын лидерлери баардыгыбыз ошо предпринимательский кодексти азыр ошо карап, ошону талкуулап жазып баштайлы дедик да ошо. Рахмат. Кубан мырза, сиз ушул себептерди эмнеден көрөсүз, ушул инвестициялык климатка байланышкан жагдай? Эми маселе бүгүнкү күндө дүйнө өзүнүн ордунда турган жок да. Ар бир мамлекеттер баардыгы өз алдынча аракет кылып атат. Өсүп атат, өнүгүп атат. Туура. Анан биз бул баягы мындай кандай десек цифровизация санарип эпохасында жашап атабыз. Өтө тездик менен ишкерликтин түрлөрү дагы өзгөрүлүп атат да. Мындан бир дагы бир 5-10 жылдан кийин көптөгөн профессиялар дагы жок болуп кетиши мүмкүн да. Мына блокчейн технологиясы тиги кирип атат. Анан ошол дүйнөлүк процессте менин оюмча Кыргызстан мындай артта технологиялык жактан жөн эле мен айткан жокмун жанагы компьютер эмен биздин ишкерлердин технологиясы дагы бат өзгөргөндүктөн биз ошого жетишпей атабыз да кандайдыр деңгээлде. Анан инвестиция жөнүндө айтсак, бүгүн дүйнөдө мисалы өнүккөн өлкөлөр эч ак эле инвестициялары баардыгы биржаларга кетип калган да. Эгер инвесторлор инвестиция кылам десе биржадагы компанияларга эле ошолордун акцияларынын акчасын салып инвестиция кылат да. Алардын башы оорубайт да, тетиги мисалы Таласка барып же Нарынга барып бир ишкана ачыш керек деген азыр андай инвестиция болбой калган. Азыркы күндө мындай
таланттуу менеджерлер ушундай компанияларды ачат дагы ошолорду каржылоонун булактарын табат. Анын булактарын кайдан табат? Биржаларга ошол акцияларын чыгарат. Мынау бизде ушундай кызыктуу инвестиция бар депчи. А инвесторлор болсо, азыр компьютердан отуруп алып эле кнопканы басып эле инвестиция кылып атат да, мындайча айтканда. Ошондуктан бул тармактан караганда Кыргызстандын ишкерлери өтө артта калып калдык да. Биз мына бир 30 жыл мурун куу методдор менен эле дагы деле келе атабыз да. А бүгүн дүйнө ордуна бат-бат өзгөрүп атат. Ошондуктан биз рейтингде мындай да мамлекет Кыргызстан, Кыргызстан өзүнкүн жакшы кылып атса дагы жанындагы мамлекет андан дагы жакшы баягы шарттарды түзүп атса биз рейтингден жылбайбыз да албетте. Анан ошол себептүү мен ойлойм бул жалпы ушул жылыш үчүн эмне кылыш керек, кандай аракет керек? Эми жылыш үчүн албетте биз ошол эл аралык чоң тажрыйбаларды биз бул жакка мындай ошол ноу-хауларды биздин балдар ошол чет элде иштеп аткан балдар ошолор бул жакка алып келиш керек. Ошолорго кандайдыр бир чакыруу жасаш керек да, Кыргызстанга келип ушу жардам бергиле, ошондой проекттерди ишке ашырганга. Бул эми баягы бул үчүн акча керек эмес да көп. Бул үчүн кандайдыр бир интеллектуалдык ресурстарды туура пайдаланып биз кандай бир жаңы концепцияны түзүп мамлекет анын алдыга жылышыбыз керек. Менеджмент керек эми. Туура. Мына эл аралык уюмдардын баяндамасында Кыргызстанда экономикалык өсүүгө инвестиция тартууга баягы эле коррупция, ошол мамлекеттик административдик ачык айкындуулуктун жоктугу кедергисин тийгизип жатканы айтылып атат да, ушундай тоскоолдуктар дагы деле барбы? Эч ким айта албайт жок деп. Бар, албетте бар. Биз жакында эле мына өзүбүз көрүп атабыз. Министерство транспорта дейт, ошол жак чыктан зам министри 520 000 доллар деп жана жол салуу боюнча тендер боюнча бир фирманы утуп беребиз, силер утасыңар деп ушундай пара алды деп кармалды, баарыбыз күбө болдук. Кантип биз жок деп айта алабыз? Эгер ушундай фактылар көрүп алса, аны алган деле алат деп да эч ким ойлогон жок да. Мындай жолдор бар, коррупция мисалы үчүн текшерүүнүн да ар кандай түрлөрү бар. Ал текшерүүлөр баягы Советский Союз деген болгон, мындан бир 25 жыл 30 жыл мурдараак ошондон баягы мурас катары калып калган закондор бар. Мына ошонун баары азыр көптүр сөзсүз түрдө баягы алакасын тийгизип келет бул күндө. Бул тууралуу бизнес ассоциациялар, эксперттер, серепчилер дайым эле айтышат, дайым эле. Бирок биздин өкмөт эмнегедир мындай алсыз болуп атат да, алсыз болуп атат. Анан өкмөтүбүз бат алмашкан себептен дагы анын да залакасы тийип атат. Өкмөт алмашса дагы эчтеке эмес, бул алмашып кетти, мейли биз ага баарыбыз макулбуз. Бирок булардын баягы преемственность деп коет го, өзүлө мурдакы өкмөттүн ишин мурас катары алып калып кийинки өкмөт алып кетпей, ар бир өкмөт өзүнүн программасын сунуштап эле орто жолдо башаламандык, жаңынан баштоо керек болот. Анан баары эле башаламандык болуп кайра мурдакы иштердин баарын кайрадан алып биз далилдеп бул керек, мына азыр Кубан мырза айткандай эле электронный правительство, электронный торговля, инновационный торговля, электронный биржа болуш керек деп ар кандай сунуштарды айта баштасак, кайра эле өкмөт айтат, мурдакы өкмөткө берипсиңер, силер кайра бизге алып келгиле, биз кайра карайлы дейт, кайра текшерели дейт. Ошентип бир жыл өтүп кетет. Кайра келгенче дагы өкмөт алмашып кетет. Анан кайра алып кетет. Ушинтип орто жолдо көп мындай кыйынчылыктар болуп атат да. Анан сиз айткандай коррупция маселеси дагы өтө чоң болуп атат. Ишкерлерге кыйынчылык болуп атат. Баягы көп эле баягы бул жерден баягы өкмөт өзү коррупционер өзү коррупция менен заниматься этип коррумпированный жемкордук жолдорду менен иштеп аткан аз келген эмеспи? Ишкерлерди ошол жака түтүрүп киргизип атышат. Сөзүңүзгө ыраазы, азыр бир аз рекламалык тыңдоо жасап алалы, анан кайра кайтып келебиз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Кубан мырза, айтсаңыз ошол коррупциялык тоскоолдуктарга кайсы тараптан болот коррупциялык тоскоолдуктар? Эми маселе мындай да, биз коррупцияны бир эки эмеден карасак да, биринчи жагы бул жөнөкөй коррупция дейт э, баягы биз мындай көп адамдар
кездешип жүргөн, э, ошол эл арасындагы коррупция. Анан коррупция бул бийлик тараптан болчу. Деңгээлдеги коррупция да эки тармактуу. Анан чоң инвесторлорду албетте бийликтеги коррупция тынчсыздандырат да. Мисалы бизге Кыргызстанда мен билбейм акыркы 10 жылда бир дагы ушул мисалы Европанын же Американын бир компаниясы Кыргызстанда мындай олуттуу мындай бренди бар компания Кыргызстандан бир компания ишкана ачтыбы Кыргызстанда? Жок да андай. Ошондуктан биз ошо менен эле айтсак болот да, бул чоң баягы өзүн өзү сыйлаган компанияларга Кыргызстан рыногу кызык эмес да. Мындайча айтканда риски чоң. Алар чоң инвестиция салса, сот системасы аларды инвестициясы туруктуу болобу болбойбу эме жок, кепилдик жок. Анан ошондуктан мен ойлойм да, Кыргызстанда биз башкача тактиканы, башкача стратегияны алышыбыз керек да. Кандайча мисалы үчүн? Бул Кыргызстанга башка өлкөнүн эмелери келбейт, инвесторлору. Бирок биз ошол башка өлкөнүн инвестицияларын биздин өлкөнүн ушу Сталбек мырза окшогон жана башка ишкерлер Кыргызстандын өзгөчөлүктөрүн булар жакшы билет да, коррупциясын да жакшы билет. Ошондуктан биз жардам беришибиз керек ошол ири капиталдарды бул жакка алып келип буларга каржылагангачы, булардын проектилерин каржылаганга. Ошолорго кандайдыр бир деңгээлде мамлекеттик гарантия бергенге дагы чейин барса болот да. Мындайча айтканда жана частный государственный партнерство дегендер бар ушундайчы. А мен ойлойм да, биз жакынкы жылдары Кыргызстандын эле жарандары, Кыргызстандын ишкерлери эле Кыргызстанга инвестиция алып келет. Жана булар өздөрү Кыргызстан шартын жакшы билет, мыйзамдарын жакшы билет. Ошолор эле баягы иш алып бара алат да. Ал эми башка жактан инвестор келип анан бизге ушу ишканаларды ачып берет же мындай кылат деген сөздөн мен алысмын да. Андай болсо бизде 10 жылда жок дегенде бир Европанын бир Реносу же Япониянын бир Тойотасы бирдеке Кыргызстанга ачмак да. Ошондуктан биз ушул инвестиция маселесинде жеке Кыргызстандын өзүбүздүн балдарга, ошол эле миграцияда жүргөн мекендештерге жакшы шарт түзүп беришибиз керек да. Бияка инвестиция салганга, Кыргызстанга инвестиция салып бергенгечи. Салбек мырза, ошол мына ыкмалар эскирди деп атат, ошо жаңы кандай ыкмалар зарыл бизге, кандай иш кылыш керек бул жөйөдө? Эскерликти өнүктүрүү, коррупцияны жоюу да ушул маселеде да. Ооба. Азыр мына Кубан мырза мындай өзүнүн мындай айтканда жакшы пикирин айтып өттү да. Бизде эми азыр ошо бул коррупцияны жок кылыш кыйын дейт, бирок минимизировать можно дейт да. Муну азыр эми өзү иш жүрүп атат, мээнет аракет болуп атат, жакшылыкка үмүт кылабыз. Биздин президентибиз, өкмөтүбүз, депутаттарыбыз, парламент аракет кылат деп атабыз, ишенип турабыз аларга. Ушул багытта чоң девиздер болуп иш жүрүп атат, көп камоолор болуп атат, буюрса дагы жакшылыктар болот, коррупция азаят деп чоң жакшы үмүтүбүз бар. Анан ишкерликти, бизнести, экономиканы өнүктүрүү боюнча Кубан мырза мындай жакшы пикир айтып кетти. Бул пикир, бул сунуш өтө жакшы пикир. Биз өзүбүздүн ички инвесторубуз дейт да, внутренний инвесторлорду, ушуларды өнүктүрүш, өстүрүш үчүн жакшы мындай бир өзүнчө стратегия, система болуш керек да. Ошону аракет кылышыбыз керек. Ар ким өзүнүн мамлекетин сүйөт, өзүнүн мекенин сүйөт. Биздин иштегерлердин баары тең өзү патриоттор. Кандай баягы Кыргызстан көп улуттуу мамлекет, биякта биз жеке эле кыргыздар жашабайбыз, алар да өзү ушул жерде төрөлүп, ушул жакта жакшы көрөт, кетпейт, кетпей, ушул жакта жүрөм, ушул жактан кетпейм, ушул жерде иштейм деп иш ачып жумушот. Биз ошолорду өнүктүрүү боюнча жакшы шарт түзүп бериш керек. Действительно, бияктагы ошо внутренний инвесторлор гана көтөргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Патриоттук сезим менен, ошо Кыргызстанга болгон сүйүү менен жасап келет, анан иш алып барышат да. Сиз жогоруда айттыңыз го, мыйзамдарды иретке келтириш керек деп, ошол процесс канча убакытты камтыйт?
Азыр ал эми ошо азыркы күндө ошо бир 3 ай 4 ай убакытты алат деп эметип атабыз. Өткөндө аябай катуу талкуу болдук. Талкууладык. Анын эң башында турган киши ошо юридикалык билимдердин доктору Чолпонкул Исаевич Арабаев болуп атат. Дагы бир топ илимпоз адамдар бар. Ошондой эле жанагы мындайча айтканда баягы чоң бизнесмен, таланттуу менеджер деген биздин ошо аксакал бизнесмендерибиз бар. Аскар Салымбеков, Маматкабович, дагы бир катар алдыда чоң ишкерлер бар. Баарыбыз ошо башыбызды бириктирип, ушу кодексти жакшылап жазалы, талкуулайлы деп атабыз. Анан бул жерден баарыбыз бириктик да, ошону 2-3 айдын ичинде ушу аракет кылабыз. Бул жогорку кеңештен өтө турган процедура да барбы? Эң жогорку кеңешке ошо президенттин алдына чейин подписке барат деп ошо мындайча айтканда элита бизнес топко өтө, бизнес чөйрөсү толугу менен башоту менен бул ишке киришти азыркы күндө. Мына жакында 26 декабрда биздин ошо Национальный альянс бизнес ассоциациясынын заседаниясы болот. Аякта дагы муну талкуулайбыз. Ал жерде 78 ассоциация мүчө болот. Ар бир ассоциациядан сөзсүз түрдө представитель келет. Ошондо талкуулап, колдоого алып, ар бир ассоциация өзүнүн колунан келишинче практически, теоретически бүт сунуштарын ишкерлерди чогултуп, жыйындарды өткөзүп сунуштайбыз да. Анан муну жакшылап эметип алсак, жакшылап жазып ишке ашырып албасак, мына Кубан мырза айткандай, жыл сайын дүйнө өзгөрүлүп атат. Биз артта калбашыбыз керек болуп атат Кыргызстан. Артта калып калсак, албетте иштердин баары үзгүлтүккө учуруп атат. Жана сиз айткандай эле журналда эң акыркы катарларга түшүп атабыз. Ошол себептен ушул необходимый зарылчылык пайда болду. Бул предпринимательский кодексти карап чыгалы депчи. Илгери баягы кандай болсо ошол ойдон калып калды, бүгүнкү күндө башкача подход керек болуп атат. Бүгүнкү күндө башкача ишти жүргүзүш керек болуп атат. Анан сырт жактан инвесторлорду күтүштүн зарылчылыгы жок. Тилекке каршы биздин өкмөтүбүздүн позициясы ушундай, тыш жактан келген инвесторду, инвесторлорду дейт, өзүбүздүн искерлерден артыгыраак коргойлу дейт азыркы премьер министр өткөндө жыйында. Бул жер кичине бир аз адилетсиздик болуп атат. Алар келсин, биз эки колдоп тосуп алалы, бирок биздин ишкерлер дагы ички инвесторлор ошондой деңгээлде адилеттүүлүк болуп, экөөнүн тең укугун бирдей коргоп колдоп туруш керек да өкмөт. Себеп дегенде салыктар төлөнүп атат, жумуш орун түзүлүп атат, экөөнө тең рахмат айтыш керек. Ну тыш жактан келген инвесторлордун көбү эле мындайча айтканда баягы баары эле добро совестно иштеп атат деп айта албайбыз. Ошол эле кумтөрдү алып көрөлүк бул деген кылымдын аферасы дейт. Ошол эле тиякты алалык, биякты алалык, бияка мындайча айтканда өтө ак ниети менен чынчыл, чындык менен иштей турган инвесторлор аз эле келип атат. Көзгөчө Кыргызстанда биздин өзүбүздүн ички инвесторлор иш алып барып атат да. Жумуш орун түзүп аткан ошолор, торговый центрлерди, заводдорду салып аткан баягы өзүбүздүн ички инвесторлор болуп атат ачыгын айтканда. Поэтому буяктан ошол себептен азыр Кубан мырза жакшы эле сунушту айтып атат. Просто баягы инновациялык технологиялар менен цифровой электронный торговля, электронный биржа менен анан мыйзамдардын баарын жөнөкөйлөштүрүп текшерүүлөрдү кадимкидей башка этабын караш керек. Мисалы үчүн текшерүү келип текшерип атат. Пожарный келсе, пожарныйдын максаты эмне? Пожар болуп кетпеш үчүн эскертүү берип, пожар болуп кетиши мүмкүн, мындай деп сунушун берип, кеңешин берип кетиш керек. Бир кемчилигин тапса, ушул кемчилиги бар экенде эле штраф жазып, же тигинтип, минтип, же болбосо пара алып атат да. Бул туура азыр кандай? Азыркы күндө эми ошондой эле болуп атат да. Мисалы үчүн келет текшерүү, келди, бир кандайдыр кемчилигин тапса ишкердин, штраф төлөтөт, административный штраф бар, же болбосо уголовное наказание дейт, тигиндей мындай дейт, коркуу түркүдүүлөр болот. Анан айласы кеткенде баягы биздин менталитет менен караганда айла экөө сүйлөшөт да, эч ким жок да. Текшерүүчү менен ишкер сүйлөшөт да. Менин убактым жок, жумуштан колум бошобойт, мен сага ошол штраф административный 5000 экен, ошо 5000 төлөйүн, дагы бир 2-3 күн берейин, эми мейли мен эмкиде жакшылап иштейм деп эле сүйлөшүп коет, ошо менен бүтүп калат да. По идее текшерүү ошо бетме бет сүйлөшмө, контакт болбош керек да. Кадимкидей эле если керек болсо ишкер өзү чакырыш керек, мени келип текшерип койчу, туура иштеп атамбы, кызыктар болуш керек. Ишкер өзү мени келип текшерип койчу, менин ресторанымд кафемде нормальныйбы, элдер ууланып өлүп калбайбы, бүт норма менен иштеп атамын, мен норманы билбейт экенмин, көрсөтүп койгулачы деп ишкер өзү чакырыш керек. Курулушчу болсо өзү чакырыш керек, мени текшерип койгулачы, менин цементим туурабы, кирпичим туурабы, прорабым, инженерим туура иштеп атабы, ошону бир текшерип берип койгулама деп. Кубан мырза, ошол мыйзамдык базаны иретке келтирүү менен эле бул абалды жөнгө салсак болобу? Эми албетте моундай болуп атат да. Биздечи Кыргызстанда мыйзам бизде Кыргызстанда жакшы эле мыйзамдар бар да, мындайча айтканда, бирок ошолор иштебей жатат да. Иштебей жатат деген кандай?
Бирөөлөргө иштеп атат, бирөөлөргө иштебей жатат да. Бош тегистик, мындай теңдик жок болуп атат да. Маселен, мисалы карасаңар, биздин эле мына Евразиястын ичинде Россияда да. Бүгүнкү күндө алар эмне кылды? Алар ошол администрирование жана аналогторду айтты, сен өзүңдү өзүң бага турган бир иш менен иштердин түрлөрүн жазып койду да, могу түр менен алектенсең, сен мамлекетке налог төлөбөй эле кой, бул өзүңдү өзүң бакканың болсун, бирок сен бир гана соцфондко отчисление кылып кой деп коюшту да орустар. Бул жана алар закон о самозанятык деген закон кабыл алышты да. Эми бул деген эмне деген? Андан кийин алар көптөгөн нечен деген миң деген бухгалтерлар Россияда бүгүн увольненияга кетти да. Кереги жок болуп калды. Кереги жок болуп калды. Эмне үчүн? Анткени бир ишкана менен алек болуп атсыңбы, касса коет сага, кассаңды төлөгөндө сен жалаң банк аркылуу жанагы эмелер менен аласың, безналичный төлөмдөр кылып салды да. Эми болсо киши төлөгөндө шире эле мамлекетке налогу автоматически кетет. Ака налоговыйга бухгалтери сдавать этип анан очередтерге туруп эч эме жок. Баары ачык айкын, онлайн түрүндө. Баары онлайн кетип атат да. Демек тиги ишкерге да жеңил да, мен айдын аягында барып отчет берет элем, прибылым канча болду, расходум канча болду деген башоору жок. Демек ошол цифровизация, автоматизациянын жакшылыгы элге болгон жакшылыгы ошондо да. Анан биз дагы көптөгөн элдерди азыр мына патент алып анан тигинде эме деп кыйнап атпайбызбы? Биз дагы жазышыбыз керек да. Сен кийим тигип атсыңбы, реставрация кылып атсыңбы, сен налоговыйга башың оорутпай эле кой, мына соцфондко мына айына монча төгүп кой, бүттү. Ошо менен биз канча деген мындай элдин катмары өтө көп Кыргызстанда, бир 40-50-60% ошонун баары азыр көмүскө да иштейт да. Азыр көмүшкө да иштеп атат. Бирок эгерде ошонун баардыгын мындай автоматизация кылсак, ушундай цифровизация кылып жеңилдетсек, адам ачыкка чыгат, адам эмнеден качат? Эми баардыгы эле коркот налоговыйга баргандачы, барса эле камап салабыт дегенде бизде эме түшүнүк бар да. Демек биз үйрөтүшүбүз керек, сен мына моундай кассовый аппарат коюп кой, эмеден ачыш керек, элдерге көндүрүшүбүз керек, могу безналичный форма оплатага өткөнгө. Бул дагы жакшы эмелерди алып келет да. Демек биз баягы дүйнөдөгү тенденцияларга жок дегенде, Евразист мамлекетинде жазалып аткан нерселерге да көңүл буруп койсок жаман болбойт да. Сталбек мырза, мына мурдагы президент Алмазбек Атамбаев ошо 2 жыл мурда айтты эле, Кыргызстан жакында ишкерлер үчүн бейиш болот деген сөз эсибизде турат да, ошол нерсе байкалып атабы азыр? Ооба, бул аябай жакшы сөз болгон. Ал киши жакшы эле кадамдарды баштады. Ал кишиге дагы рахмат айтып койсок болот. Ал кишинин учурунда бир аз текшерүүлөр азайды. Себеп деген, ал кишинин учурда пограничный контролдон башкасы эле бүт баарын бизде текшерибечи да ага чейин. Ал киши мисалы МВДны токтотту. Барбайсыңар, силер преступниет кармайсыңар, бизнесмендерге налоговый башка сусу булар барат деп. Анан ошол киши иштеп атканда бир кадамдар башталды. Анан баары тең азыркы күндө иштеп атат, бирок мындай өтө бир жакшы жыйынтык, бир жакшы мындай бир пайда алып келип атат деп айтыш кыйын. Бирок ошонун негизинде ал киши баштап кетти, ошонун негизинде дагы эле иш жүрүп атат, мээнет болуп атат. Бул мээнет деген нерсе өтө тегерек экен. Анан бизде мамлекеттик системада кризис барбы деген ой келет, көп жыйындарга катышабыз. Ушу мамлекет жана өкмөттүн бат бат алмашканы, анан алардан ошо отурганда иштеп аткан адамдар кол койгондон коркушат. Бир топ закондорду дайындап алып барат бизнесмендер, ассоциациялар ошо жарым жылдап, бир жылдап, 2 жылдап ошол жакта жата берет. Анан мындайча айтканда, азыркы күндө эми аябай жакшы жыйынтык берип атат, өтө пайда берип айтат, пайда берип атат десек жаңылып калабыз. Өтө жакшы пайда болбой атат, бирок иш болуп атат эми. Сиздин оюңузча кандай өзгөрүү болду ошондон кийин ишкерлер чөйрөсүндө? Эми маселе, мен ишкерлер менен жолугуп сүйлөшүп эле жүрөм, анан баягы проблемалары канча 5 жыл мурун кандай болсо дагы деле ошол эле да биздечи.
Анан маселе туура айтылып атат да азыр бул жерде Сталбек Мырза. Бизде мамлекеттик кызматкерлер чындыгында эле жоопкерчиликти алгандан коркуп калганда чочулайт. Чочулайт эмне үчүн? Анткени бирдиктүү ошол мекеменин бир саясаты болуш керек да. Саясаты. Ишкерлерди колдош керекпи? Колдош керек. Анда кол коюш керек. Сөз жүзүндө болбой, мындай иш жүзүндөчү. Анан кийин баардык эле эптеп өзүнүн жанын карап эле болуп анан жанагындай коркушат чындыгында элечи бир нерсе кылгандан. Мисалы ар бир тепкичтеги кызматкерлер өзүнүн ответственности да жоопкерчилиги анан эмеси болуш керек да, укугу болуш керек да. Мисалы мен жөнөкөй эле эмени айтайын, маселе биздегилерге бир кичинекей маселени проблема болуп калса чечиш үчүн тээ министрге чейин барат да. А жөнөкөй эле мисалы Германиянын магазининде сенин буюм сатып алдым, буюм жакпай калды, кайрап келипме деп берсең, жөнөкөй ошол жерде иштеген кызматкер аны алат дагы алмаштырып же бирдеке кылып коет. То есть буга мунун өзүнүн эмеси бар, милдети бар, жоопкерчилиги бар да. Ошондой эле ар бир тепкичтеги кызматкердин жоопкерчилиги милдети болуш керек да, ал түшүнүш керек да, өзүнүн функциясын аткарбай жатат да. Демек кандай эми мындай убактыбыз соңуна чыгып баратат, ушул Кыргызстандагы жалпы эле экономикалык абалды азыр кандай бааласак болот? Азыркы экономикалык акыбал эми өтө жаман эмес жана өтө жакшы деп да айта албайбыз. Ушу орто анан эмки жылдардан баштап өсүш болот деген жакшы ниетте болуп атабыз. Ушу быйыл эми баягы мисалы үчүн сфера торговля и сфера услуг дейт, ошол жагынан бир 2-3% өсүш бар. Көчмөндөр ойнобу, Ысык Көлдө сезон жакшы болду деп атат. А бирок өндүрүш жагынан мындайча айтканда жакшы нерселер болбой атат. Бирок баягы бизнесмендер, инвесторлор, ички инвесторлордун потенциалы аябай күчтүү болуп атат, иштейли деп ушулдорго жардам жакшы болбой атат. Баягы биздин өкмөт башчылары, өкмөттүн иши да, бүт экономика, ушунун баары өкмөттүн колунда, парламент дагы, президенттин да иши жок. Бекачы чындыгында биздин ошо өкмөт жоопкерчиликти алгандан коркуп атат да. Жоопкерчилик жүктөлгөн, бирок иш жүзүнө келгенде муну кол коюш керек, муну мындай кылыш керек дегенде эле баары тең эле ушундай баягы саясатчылар өтө аябай кыйын болот экен. Биз баягы ишкерлер жөнөкөй элебиз, бүт эле кирсек бүтөп атат дейт, анан карасак бир жыл өтүп кетет. Ушундай демек өкмөт чабал болуп атат. Туура, аны моюнкалышыбыз керек. Өкмөт өзү алсыз болуп атат. Бизге күчтүү өкмөт керек болуп атат. Күчтүү ушундай бир жыйынтык чыгара турган, пайдап келе турган өкмөт керек болуп атат. Бүгүнкү күндө өкмөтүбүз аракет кылып атабыз дейт, анан баары эле ушинтип айтат, бирок жылыш жок. Күн сайын КГСте күн сайын жолугабыз экономика министри менен. Ал киши экономика министрин деле өзүн деле баягы ал киши бирдемени чечиш үчүн премьерге барыш керек экен, анан аппарат ушинтип эле чечип берейин дейт, чечип берейин дейт, кайра бир айдан кийин келет, ушу согласованияда жүрөт, аракет кылып атабыз, аппаратта турат дейт, анан ушу менен эле бүтүп калып атат да. Ана да мындай результат керек да. Демек Кулан мырза, эмне кылыш керек? Менеджмент өзгөртүш керекпи бул жерде, бул мамиледе? Эми азыр бир эле айтыш кыйын да, бирок чындыгында эле менеджменттен көп аксап атабыз да. Мисалы ошол эле Грузияны мисалга келтирсек, ал жерде мамлекеттик министрликтердин башына өмүрү мамлекеттик кызматта иштебеген, бирок чоң дүйнөлүк корпорациялардагы тажрыйбалар бар менеджерлерди алып келип коюп коюшту да. Бул эмнени берди? Биринчиден алардын эс тутуму такыр бөлөк да. Түшүндүм. Алар билет мен эмнени каалайм, мамлекетке эмне кылыш керек жана ошолго кандай шагтарды жасасак биз ошого жетебиз депчи. Ошондой аракеттерди жасайт да. Анан бизде болсо министрликтерге мынтип ошол тепкичтерде жүрүп ошо мамлекеттик кызматтарды ар кайсы жакта жүрүп келген эмелер келет, алардын эс тутуму уже канча жылдан бери катып калган ошол системанын эс тутуму да. Булар реформа кыла албайт да мисалычы. Биз ошол чоң мындай реформаларга барабыз десек, мына ошол мен ойлойм кыргыз балдардын арасында деле ошондой
балдар өсүп дайын болуп калган, алар жардамга чакырык жазаса келишет да. Айтканымды. Ошондуктан мен ойлойм, бул мамлекеттик системадагы менеджментке өтө олуттуу өзгөрүүлөр, кадрлар керек да. Эгер биз мындай Кыргызстанда бир кандай бир өзгөрүүнү кааласак да. Рахмат. Лекке каршы биздин убактыбыз бүтүп калды. Урматтуу көрөрман, биз бүгүн өлкөдөгү экономикалык абал, инвестициялык климат туурасында сөз кылдык. Саламатта калыңыздар.